Быйыл парламентке келе турган 90 депутаттын 54-ү бирдиктүү округдан, калган 36-сы бир мандаттуу округдан шайланып келиш керек. Бүгүнкү күнгө чейин бирдиктүү шайлоо округунан катыша турган партиялардын саны 75-ке жетти. Ал эми бир мандаттуу округдан 38 талапкер өзүн өзү көрсөттү. Эки саясий партияга болсо отказ болгон. Себеби деген конституциялык мыйзамда жазылган, что саясий партиялар болсо, саясий партиянын жетекчиси министерство юстиция тарабынан көрсөтүлгөн жетекчиси тарабынан берилиши керек болчу. Билдирүү, бирок ошо министерство юстиция тарабынан көрсөтүлгөн жетекчиси тарабынан берилбегендиги үчүн эки саясий партияга көрсөтүүдөн баш тартылган. Шайлоого катышуу ниетин билдиргендердин арыздары 13-октябрга чейин, ал эми катталуу үчүн документтер 18-октябрга чейин кабыл алынат. Ага чейин саясий партиялар өздөрүнүн съездерин өткөрүп, жашыруун добуш менен 54 талапкердин тизмелерин бекитүүлөрү керек. Ал тизмелер БШКга берилип, 18-октябрь кечки саат 6-га чейин тийиштүү документтерин тапшыруулары шарт. Саясий партиялар болсо ошол талапкерлердин тизмеси съезде бекитилген чечимди, талапкерлердин тизмесин көрсөтүп, ар бир талапкер жөнүндө маалымат бизде бар бекитилген формада. Ошондой эле талапкерлер болсо башка жарандыгы жоктугу жөнүндө билдирүүсүн бериш керек. Бул шайлоодо өзгөчөлүгү бул жогорку билимдүү болуш керек. Ошон үчүн ошол дипломду нотариалдык түрдө көчүрмөсүн күбөлөндүрүп алып келип бериши керек. Мыйзамда көрсөтүлгөн, эгерде соттулугу мыйзам тарапты жоюлбаса, анда болбойт. Эрежеге ылайык партиялар талапкерлердин тизмесин 54-төн ашырбайт. Ошондой эле талапкердин баары АИМЖ мырза болбошу керек. Мындан сырткары 15% 35 жаштан өйдө, дагы 15% башка улуттун өкүлдөрү болууга тийиш. 54 талапкердин ичинен экөө мүмкүнчүлүгү чектелген жаран болушу керек. Добуш берүүчүлөр партияны анын ичинен ошол 54 талапкердин бирөөсүн кошо шайлайт. 36 кандидат бир мандаттуу округдардан келишет. 36 округ бекиген. Алардын негизги принциптери шайлоочулардын санына жараша. Эң көп 120 000 шайлоочусу бар округдар бир округга бириктирилип түзүлдү. Дагы бир негизги белгилеп кете турган нерсе территорияга дагы байланыштуу. Чектеш территориялардан бир округ бириктирилип, кээ бирки округдарда шайлоочулардын саны азыраак болушу мүмкүн. Кээ биркисинде ошо 120 ашып барганда 120 болуш керек. А орточо эсеп менен 100 000 шайлоочу бир округ болуп түзүлдү. Талапкерлер күрөө акысын дагы 18-октябрга чейин тапшырышы керек. Күрөөнүн суммасы бир мандаттуу шайлоо округунан көрсөтүлүп жаткандар үчүн 100 000 сом, партияларга 1 миллион сом. Эгер партия же талапкер бюллетендер даярдалганга чейин өнөктүккө катышуудан баш тарткан болсо, акчалары кайтарылып берилет. Айпери Саматкызы, Рыскелди Көкүлбеков, Ала-Тоо 24.